9 ай içinde Өнүгүү Прогресс фракциясы 116 мыйзам долбоорун карап 2000ден ашык жаранды кабыл алышкан. Мындан тышкары аталган фракция 26 жыйын өткөрүп, маанилүү мыйзамдарды иштеп чыкты. Өнүгүү Прогресстин депутаттары фракция лидери Бакыт Төрөбаев менен биргеликте республиканын бардык аймактарында болуп келишти. Эл өкүлдөрү жеринде калктын социалдык экономикалык маселелерин угушуп, көйгөйдү жаратып жаткан маселелер менен жакындан таанышып келишкен. Жерлерде көтөрүлгөн маселелер андан соң фракциянын жыйындарында каралып, тийиштүү министрлик менен ведомстволорго дагы жөнөтүлгөн. Бул жөнөтүлгөн арыздардын үстүнөн фракция дайым көзөмөлгө алып турат. Аталган фракциянын 9 айда жасаган иштери туурасында кабарчыбыздын материалы. Өнүгүү Прогресс фракциясы 9 ай ичинде бир топ көйгөйлүү маселелерди фракция жыйынына көтөрүп чыгышты. Алардын бири ЕЭПтин 18 техникалык талабы. Фракция өзүнүн отурумунда өкмөт мүчөлөрүн чакырып, август айында күчүнө кирип жаткан техникалык талаптар боюнча маалымат алган болчу. Анда тийиштүү министрлик ведомстволорунун өкүлдөрү 100% толугу менен бул талаптарга даяр эмес болуп чыккан. Эгер Кыргызстан 12 августка чейин бардык талаптарды аткарбаса, өлкөдө өндүрүлгөн айыл чарба продукцияларын Кыргызстан эч жака чыгара албай калат дегенди түшүндүрөт. Эртең Евразэстин мүчөлөрү айтышы мүмкүн. Техникалык регламент боюнча биз кол койгонбуз. Ар бир товар, Кыргызстандан келген товар, техникалык регламент негизинде келиш керек. Лаборатория өтүш керек. Биз сиздерге лаборатория бербейбиз. Өзүңүз жасагыла депсе, бүт товарлар Кыргызстанга кирбей, Россия, Казакстан кетет. Ким жоопкерчилик алат? Конкреттүү түрдө. Фракциянын жыйындары бир гана жогорку кеңештин ичинде чектелбестен көчмө жыйындар дагы уюштурулуп турду. Маселен, Чүй облусунун Москва районунда Өнүгүү Прогресс партиясы өзүнүн аракети менен 58 МТСти ачып, ага фракция мүчөлөрү дагы барып катышкан болчу. Мындан 2 жыл мурда Өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери Бакыт Төрөбаев аталган райондун эли менен жолукканда жергиликтүү тургундардын бирден бир өтүнүчү дыйкандарды техника менен камсыз кылуу болгон. Буга байланыштуу фракция лидери айткан убадасын кармап, Москва районуна машина трактордук станциясын ачып берген болчу. Жаңы МТС ачылып, бул жерде жаңылык келип атат. Жаңы турмуш, жаңы жашоо, жаңы бир ой менен, таза бир ниет менен бир жаңыча кадам басайлы деген ушул ой менен. Ал эми Өнүгүү Прогресс фракциясы тарабынан уюштурулган иш-чаралар туурасында айта турган болсок, фракция 2 чоң конференция, 2 тегерек стол, 4 семинар, 9 коомдук талкууларды уюштурган. Мындан тышкары эл өкүлдөрүнүн аймактарда болгон жолугушуулардын саны 90дон ашат. Өнүгүү Прогресс партиясы 2015-жылы түзүлгөндө эле республика боюнча 60 МТС ачууну максат кылып койгон. Андыктан бул партия жогорку кеңешке келгенден кийин өкмөттүк деңгээлде жерлерде МТСтерди ачуу туурасында токтомдун кабыл алынышын демилгелешкен. Ага ылайык өкмөттүк деңгээлде республика боюнча 38 машина трактордук станция ачылса, Өнүгүү Прогресс партиясынын аракети менен 20 МТС ачылды. Ошентип айткан убадасын кармашып, 60 МТС Ысык Көл облусунун Дархан айылында ачылды. Эгерде биз бул жерден азыр жерден чыккан продукцияны жакшынакай сапаттуу кылсак, жакшынакай бир упаковка кылсак, жакшынакай бир баасы болсо, биз мына ушул ЕАЭПтин алкагында базарына чыгып, кандай деген атаандаштыкка туруштук бере алабыз да. Өнүгүү Прогресс фракциясы отчеттук мезгилде бир гана министрлик менен ведомстволордун ишин карабастан аялдардын ден соолугуна дагы көңүл буруп келишти. Өткөн жылы өлкөдө онкологиялык илдеттерден 120 аял каза болсо, көкүрөк рагынан 93 аял көз жумган. 165 миллион кан диабет сахарына берип аттыр. Эмне үчүн биз онкологияга бере албайбыз? Эмне үчүн бере албайбыз? Уже мына экинчи орунга келип калыптыр. Жүрөк кан тамыр оорудан кийин онкология болуп калыптыр. Чечиш керек маселени. Конкреттүү түрдө чечиш керек, все бүттү. Тармактык бөлүктөр боюнча каралган мыйзам долбооруна токтоло турган болсок, социалдык экономикалык жаатта 10 маселе каралган. Мыйзамдуулук жана тартиптүүлүк боюнча 5, мамлекеттик түзүлүш багытында 4, айыл чарбасы боюнча 3 болсо, өнөр жай тармагындагы 1 маселе каралган. Ал эми мындан башка дагы 17 маселе көтөрүлгөн. Ал эми мыйзам долбоорлорунун санына токтоло турган болсок, фракциянын депутаттары демилгелеген 116 мыйзам каралган. Биргеликте демилгеленген мыйзамдардын саны 162. Өнүгүү Прогресс фракциясында болгон 13 депутат болсо дагы парламентте азчылыкты түзгөнүнө карабай, көптөгөн мыйзам долбоорлорун иштеп чыгып, көйгөйлүү маселелерди көтөрүп келишет. Өнүгүү Прогресс фракциясынын соңку 9 айында шайлоочулар менен болгон иштер туурасында маалыматтар туурасында айта турган болсок, фракция лидери 324 адамды кабыл алып, алардын суроо талаптарын, сунуш пикирлерин уккан. Фракциянын коомдук кабыл алуусунда болгон жарандардын саны 972ден ашат. Бардыгы болуп 2000ден ашык жаранды аталган фракция кабыл алган. Өнүгүү Прогресстин депутаттары фракция лидери Бакыт Төрөбаев менен биргеликте республиканын бардык аймактарында болуп келишти. Эл өкүлдөрү жеринде калктын социалдык экономикалык маселелерин угушуп, көйгөйдү
жаратып жаткан маселелер менен жакындан таанышып келишкен. Жер-жерлерде көтөрүлгөн маселелер андан соң фракциянын жыйындарында каралып, тийиштүү министрлик менен ведомстволорго дагы жөнөтүлгөн. Бул жөнөтүлгөн арыздардын үстүнөн фракция дайыма көзөмөлгө алып турат.